Боюнча мындай түз суроо жок менде. Мына айтсаңыздар, азыр могул ушул катталбай, мына сиздерден каттоодон өтпөй иш алып жүргөн диний уюмдар барбы? Каттоодон өтпөй иш алып барган диний уюмдар жок. Эгер алар ошондой иш алып барса, мыйзам түрүндө чара көрүлөт. Кандай чара көрүлөт мыйзам түрүндө? Мисалы, каттоодон өтпөгөн 20 уюм бүгүнкү күндө тыюу салынган сот тарабынан экстремисттик деп. Аларга атайын ошол күч органдары мыйзам деңгээлинде чара көрүлөт. Ал эми иш аракеттери мыйзамсыз болуп калса, мисалы, саентологдор, бул граждандык кодекс боюнча аларга штраф салынат сотко өткөрүлүп. Азыр сиз тактап коелу, суроого жооп бердиңиз. Мынау теңирчилер кайрылган жок деп айттыңызбы сиз? Теңирчилер буга чейин кайрылган. Кайрылып, анан билесиз, 2016-жылы соттун чечими менен буларды кайрадан ошол комплекстүү анализ жүргүзүп, кайрадан ишин карагыла деген. Биз комплекстүү анализ жүргүзгөнүбүздө, ошол анализ негизинде каттоого мүмкүн эмес деп маалымат келген. Бүгүнкү күндө кайрадан документтерин бизге тапшыра элек. Анда эмне үчүн алар мына кыйкырып, мен кудаймын деп, теңирчимин деп жүрөт? Кандай жазага тартылды ал анда? Ким буга жооп берет укук коргоо органдарынан анда? Улукбек Зулпукарович, теңирчилердин үгүтү, айткан сөздөрү экстремизм багытында же болбосо улуттар аралык кастыкты козготуу багытында эме келбейт. Экспертиза чечими жок бул боюнча. Жок. Жоопко тарта албайбыз. Жок, катталбаган диний уюм ишин алып барбайт деп атпайбызбы? Мына азыр катталган жок да булар. Ошо диний уюмдун иши, иш аракети жана үгүттөрү мыйзамга каршы келиш керек да, экстремизмге багытында, анан улуттар аралык кастыкты козгоо боюнча. Демек, алар демек, байкалбайт. Жанагындай экстремизм эмес, улуттар аралык кастык жок деп катталбай эле жүрө берсе болот экен анда. Катталбай эле уюшуп алып, мына биз ушундай уюмбуз деп. Ошондойбу? Сиздин сөзүңүз боюнча. Жок, мен каттоо боюнча аны айта албайм. Бизге Анда ким айтат муну? Урматтуу Улукбек Зулпукарович, теңирчилер бүгүнкү күндө диний уюм катары каттоодон өткөн эмес. Булар диний уюм болуп эсептелбейт. Алар ким болуп эсептелет анда, айткылачы. Мына кыйкырып атпайбы, мен кудаймын деп атат, биз момундай болуп атат. Азыр эле сөзүңүздөр бири бирине каршы чыгып атпайбы? Эгерде булар бир динден башка динге үгүттөп атса, анан ушундайбыз деп атса, бул кандай? Бул бир чара көрүлүш керекпи же анда булар мыйзам бузбаса жүрө бериш керекпи? Ал жеке ошол кудаймын деп кыйкырып аткан адамдын өзүнө карата, анын айткан сөздөрүнө жараша бүгүнкү күндө экспертизага материалдар жөнөтүлгөн, ошонун жыйынтыгында атайын бир чаралар көрүлөт. Эми биз мындай тарыхка дагы көз салышыбыз керек да. Негизи кыргыздар илгери отко, теңирге сыйынып келген. Муну ислам дини келгичегинде. Мына азыр ислам дини бар. Бирок буларды деле ушул тактап коюш керек да, бул кайсы мыйзамга туура келип атат, туура келбей атат. Ушул жерде мына укук коргоо органдары менен силердин ортоңордо так неме жок. Кайсыл учурда аларга алар жооп бериш керек деген. Мыйзамга өзгөртүү керек болсо алып келгиле. Мурда билесиз да, 299 эле, азыр 315 болуп калды ЭРП боюнча. Ал жерде расалык, анан улут аралык диний мүнөздөгү чакырыктарга атайын кылмыш иши козголот деп турат, ошол боюнча иш алып барылат. Мына диний мүнөздөгү деген болгондуктан анда биздин укук коргоо органдары муну билбейт экен анда мыйзамды. Диний чакырыктар болуп атпайбы? Улукбек Зулпукарович, муларга чара көрүлөт экспертизанын жыйынтыгынын негизинде да. Акыркы могу чыккан ошо үгүттөрүн айтып атасыз, экспертизага берилген, жыйынтыгы чыга элек. Ошонун негизинде гана жоопко тартылат да. Экспертизаны кайсы убакта бересиздер, ким берет, ушуну тактап койсоңуздар. Себеби бир жылдан бери кыйкырып жүрөт, эч ким эчтеке дебей атат. Булар арызданып атышат, бизди каттабай атышат, биз каттоого кайрылдык деп атышат. Кайрылгандары башка, ал эми тиги чакырып аткан адам Ал башка да. Урматтуу биздин укук коргоо органдарынын мына жетекчилери, ушул маселеге мындай терең көңүл бурбасаңыздар. 10 секунд. Себеби биз только ошол улут аралык кастык, терроризм деп отуруп, чакырыктарга Кыргызстан толуп кетиши мүмкүн, ар кандай уюмдар кирип алышы мүмкүн. Биз жөн эле жүрөбүз дейт, жакшынакай жүрөбүз деп коет, бүттү. Ошондуктан буга өзгөртүү алып келиңиздер.